Amatör ve jokerler. Саламатсыздар бы, урматту кызматкерлер, урматту ардагерлер. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин өздүк курамын жана жетекчилигин ички аскерлердин 80 жылдыгына карата күжүрмөн туу сыйлыгын алуу аземи менен куттуктаймын. Баарыңыздарга белгилүү болгондой, мындан 80 жыл мурда түзүлгөн ички аскерлер кызматы бүгүнкү күндө дагы өлкө аймагында ички коопсуздукту камсыздап, элибизге тынчтыкты жана бейпилдикти тартуулап келет. İçki askerler strategiyalık manige ee bolgon mamlekettik manilüü obyektilerde ele kaytarbastan koomuzdun jarkın gelecegine korkunuş tuudurgan ar kanday çakırıktarga karşı algılıktuu küröş jürgüzüp jatat. İçki askerlerimizdin uçurdagı küjürmön dayardığı jakşı jana askerdik duhu güçtüü. Alar kanday gana milletter jüktölbösün joopkerçilik menen tak atkaruuga dayar ekenin akırkı jıldarda ölkü aymagında orun algan okuyalar aykın körsöttü. Mundan ары дагы ички аскерлерибиз өлкөнүн бакыбат келечеги үчүн, анын ичинде мамлекетибиздин коопсуздугун камсыз кылуу, жарандарыбыздын укуктары менен эркиндиктерин коргоо боюнча алдыга коюлган милдеттерди так аткарат деп ишенимдүү айта аламын. Ошону менен бирге өлкөбүздүн ички коопсуздугун камсыз кылууда жана аскердик мыкты көрсөткүчтөргө жетүүдө чоң салым кошкон биздин урматтуу ардагерлерибиздин катарыбызда тургандыгынын өз эле өзгөчө сыймык. Ардагерлерибиздин таалим тарбиясын алган ички аскерлердин кийинки мууну алдыда өлкөбүздүн өлкөбүз үчүн албан-албан ийгиликтерди жаратат десек жаңылышпайбыз. Урматтуу кызматкерлер, менин берген тапшырмама ылайык министрлер кабинетинин Кыргыз Республикасынын айрым категориядагы аскер кызматчыларына акчалай көмөк көрсөтүү жөнүндө токтом даярдалды. Анда 2021 жылдын 1 октябрынан тарта Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин ички аскерлер кызматынын аскер кызматчыларынын эмгек акыларын 40% көтөрүү каралган. Ошондой эле ички иштер министрлигинин ички аскерлер кызматынын аскер кызматчыларынын өзгөчө шарттарда кызмат өтөөсүн эске алуу менен ушул жылдын 1 сентябрынан тарта аскер кызматчылардын өтөгөн кызматынын 1 жылы эми 1.5 жыл деп эсептелери. Ал эми Баткен облусунда кызмат өтөгөн аскер кызматчыларыныкы болсо 1 жылы 2 жылга тете деп эсептелери белгиленген. Урматтуу ички аскерлер, бүгүнкү күндөн тартып тапшырып жаткан күжүрмөн туу күчүңүздөргө күч, демиңиздерге дем, эркиңиздерге эрк кошсун. Мекен алдындагы кызматыңыздарды бийик деңгээлге жеткирген каармандыктын символу болсун. Ары татаал жана ары жооптуу ишиңиздерди ар дайым ийгиликтер коштоп турсун. Ар бириңиздерге бекем ден соолук, бакыбат жашоо каалайм. Үй бүлөңүздөрдө тынчтык жана аманчылык тилейм. Баарыңыздарды ички иштер министрлигинин ички аскерлер кызматынын түзүлгөндүгүнүн 80 жылдык маарекеси менен чын дилимден куттуктайм. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен.